Кызмат көрсөтүү сапатын жогорулатабыз. Ал үчүн атайын ошол коомдук жайларда кызмат көрсөтүүдө иштеп жаткан персоналдарды атайын окуудан өткөзүп, сертификациялайбыз деген сөз. Андан кийин туристтик аянтчаларды, анын ичинде Ош чыгыш базарын уюштурабыз. Ушул жерден дароо эле айта кетейин, Ошубузда чоң бир шаарыбыз бар, ал базарыбыз бар. Ал базарды шаардын так борборунда, Ак Бууранын боюнда жайгашкандыгына байланыштуу Ак Буураны булгап жатат жана шаардагы пробкаларга, транспорт тыгындарын алып келип жаткандыгына байланыштуу ал базарды биз экиге бөлүп, бирөөсүн чыгыш тарабына шаардын, бирөөсүн батыш тарабына жайгаштырабыз деп атабыз. Орду эмне болот дегенде, орду могул программадагыдай Ош чыгыш базарын уюштурабыз. Ал жерде келген туристтер көбүнчө базарга кызык болот, базардан ушул жердеги жергиликтүү элдин күнүмдүк турмушун көрө билишет, ал жердеки оокатты көрө билишет. Ушул жердеки Ош шаарыбызда жайгашкан көпчүлүк улуттардын кол өнөрчүлүктөрүн жана башка тамак аштарын, күнүмдүк жанагы тикмечилердин, кычмачылардын товарларын көрүү менен алардын кызыгуусу артылат. Ошол себептен аларга атайын бир көчөнү, Ак Бууранын боюн.